Танк пирамида уланууда достор, эфирибиз уланууда. Мыскал жана Амирбек жанагы төрүбүз буш эмес, шайыр шаңдуу эжекелерибиз, элдик таланттар Аклай Бусурманкулова, Айжан Мырзалиева жана Кубаныч Эсиналиев агабыз келген. Кош келипсиздер. Кош келипсиздер. Рахмат. Анда эмесе биздин аспаптарыңыздар менен келип калыптырсыздар. Чүй дегендей эле сиздерден жагымдуу чыгарма сурааналы. Келди. Сонун таңерте ардактуу теле көрүүчүлөр, кимдер ырдап жатат деп таң калып жаткан болсоңуздар, Аклай Бусурманкулова эжекебиз, Айжан Мырзалиева эжекебиз жана Кубаныч Эсиналиев. Дагы бир ирет кош келиптир сиздер. Рахмат. Айтсаңыздар, таң кандай башталды бүгүнкү? Таң сиздер үчүн кандай башталды? Таң бизге абдан жакшы башталды. Сиздерге биринчиден ыраазычылык билдиребиз. Жамаатыңыздарга ушинтип куттуу эфириңерге чакырганыңыздарга, ошону менен бирге мына бүгүнкү күндө бизди көрүп аткандарбы, көрбөй аткандарбы, жалпы кыргыз элиме, негизи эле жалпы дүйнө элине тынчылык каалайм, кутман таң каалайм, каалайбыз ачыгында. Жакшы. Ийгиликтер болсун баарында. Бүгүн биздин эфирибиздин темасы макал лакаптар темасын койгонбуз. Деги эле жашооңузда кайсыл макал лакаптарды көп колдоносуз? Кайсыл макал лакаптын маанисин алгач биринчи ирет укканда таң калгансыз дегендей суроону сиздерге да бере кетели. Айтсаңыз, Аклай айым. Эми макалдан айтсак, үйдө карыс бар, нырыс бар дейм. Жаш келсе ишке, кары келсе ашка дейм. Сизди таң калдырган макал болду беле жашооңузда? Эми көп эле макалдар бар эле таң калдырып келетсиз. Макалдар негизи бул турмуштан алынат. Илгерки көсөмдөр, акылмандар ошо ар бир турмуштан алып туруп ошондон улам айтылган макалдар бар да. Анан түпкүлүгүн ойлоп көрсөңүз ошонун баары тең ошо чындык бар да, ошонун баарында чындык бар. Энесин көрүп кызын ал, эшигин көрүп төрүн өт дейт. Бул аябай чоң мааниндеги, мисалы үчүн эле алганда да. Эми ушул сыяктуу макалдар, макалдардын баары эле чоң мааниндеги да, терең мааниси бар да. Анан бул энесин көрүп кызын ал дейт, энеси кандай болсо кызын да ошондой тарбия берет, атасы кандай болсо дагы уулун ошондой тарбия берет дегендей. Ошол да эми ар бир макалдын өзүнчө, баардык макалдын терең маанилери бар да. Макал оңой жеринен чыга бербесе керек деп ойлойм да. Жакшы. Анда убакытты теки кетирбей сиздерден дагы бир, сиздердин аспабыңыздарды көрүп эле биздин теле көрүүчүлөр деле ырдаса экен деп эле күтүп олтурган болушу керек. Дагы бир чыгарманы сурана кетели. Кайсыл чыгарманы аткарып бересиздер бизге? Жашап айтпай. Бир көп
Эмесе акылай эжекебиз ызап койсун, жашабайт адам кайрадан деген обону Рахатбек Сейтегулуна тиешелүү сөзү болсо Кадырбай Мамбетагоновго тиешелүү. Жашабайт адам кайрадан деген. Албетте сөз түрде сонун аткаруу. Айтсаңыздар, негизи эле Кубанычбек мырза, айжанайым сиздерге суроо бергим келип турат. Музыкалык аспаптарды кайдан үйрөнгөнсүздөр, же болсо музыкалык билимиңиздер барбы дегендей, кимден үйрөнгөнсүздөр? Буга мен жооп бере берейин. Мен өзүм эч кандай музыкалык билимим жок. Туубаса талантмын, Кудайым берген. Ушул аккордеон менен кол кармашып келатканыма эми жылын айтпай эле коеюн. Анда эми 6 жашымдан кармагам. 6 жашымдан раматылып эч болгон атам аккордеон алып бердилер. Менин кичине музыкага кызыгуум байкап калып.
ошондон кармап жүрөп эле, өч кимдин үйрөтүүсү жок эле, өзүм үйрөнүп баштап, бүгүнкү күнгө чейин ошол кичине ойноп келатабыз эл арасында. Өзүм болсо политехникалык институтком, автомобиль транспорту боюнча инженер автомобилист болсо. Ошол. Демек сиз кээбир билимдүү музыканттарга караганда деле аккордеон менен көбүрөөк достошконсуз, турбайсызбы? Мен баягы эми мактанып өзүн ар ким өзү мактайт. Мактана бериңиз, биз сизге мүмкүнчүлүк беребиз. Актак караны кара деп баягы экс президентибиз айткандай, актак тешкери караны кара деп мен ат салыша алам. Любой билимдүү музыканттар менен ат салышып ойной алам. Бетме-бет орусча айтканда дуэлге чыга аласыз. Дуэлге чыга алам. Өзүмө ишенем. Эң сонун. Жакшы, ал эми Айжан айым. Мен өзүм мурунку азыр карабай атындагы мурунку кыргыз кискенде кийинки иштер музыкант өзүм кесибим боюнча да мугалиммин музыкадан көп жылдар иштеп жүрдүм музыка боюнча бул колубузду мен бала кезден ойночумун колубуз мындай гитара аспаптар ойнойм. Демек сиз кесибиңиз боюнча музыкантсыз. Эң сонун, абдан жакшы. Ал эми Акылай айым, айтсаңыз, сиз деги эле өнөр деп күйүп мышып баштаганыңызга канча убакыт болду? Мен өзүм ушул онду бүткөндө эле культпросвет училищаны ал убакта 3 жыл болчу, ошону театральный отделениясын бүткөм, актриса жагын бүткөм. Анан кийин дом культурадаларда иштедим, анан кийин мындай өздүк көркөм чыгармачылыктарда издеп келатам. Актриса болуп театрга кирген жоксузбу? Курчак театрда иштедим. Бир аз. Бир аз иштедим. Эми бизде болсо, үчөөбүздө болсо ушул баягы өнөр жаатында чыгармачылык ыр чөйрөсү бизди табыштырып, тааныштырып ушул кичине ушундай жерлерге чыгып жүрөбүз. Чогуу топ болуп? Топ эмес. Топ эмессиздер. Жөн эле мындай болгон жерлерде ушундай таанышбыз, ыр чөйрөсү тааныштырган. Сиздер топ түзсөңүздөр деле аябагандай сонун жарашып калат экенсиздер. Анда сиздерден кийинки чыгарманы сурана кетели, кайсыл чыгарманы карасыздар бизге? Анда Зайндин Иманалиевтин Көл кызы деген ырын Көл кызы, көлдүк кыздарга арналган го дейм.
Баракелде, эң сонун үнүңүздөргө береке дейбиз. Акылай айым, ай жанайым, Кубаныч Байке, Кубаныч мырза. Тилекке каршы биздин убактыбыз соңуна чыгып барат. Сиздерге жыйынтыктоочу сөздү берели, кыргыз элине болгон сөзүңүздөр болсо, эркин микрофон сиздерде. Ийгиликтүү күн каалап кетсеңиздер болот элибизге. Кыргыз элимди мынакей бир аз деген мурун жакшынакай ыйык Рамазан айыбыз болуп өттү. Кимде кимдер ошо Рамазан айында орозо кармаган болсоңуздар, орозоңуздар кабыл болуп, кадыр түндө нечен нечен жакшынакай тилектерди ойлогондурсуздар. Ошонун баарын Аллахым насип этип кабыл кылсын баарыңыздарга. Үйүңүздөрдө тынччылык болсун, бала бакыраңардын, небереңердин жамандыгын Кудай көргөзбөсүн, элибизде тынччылык, токчулук болсун. Мына бир аз убакыт мурда жаңы президенттүү болдук, иштери жакшы болуп атат буюрса, ак жол той президент болуп өлкөбүз оңолсун, ар бир үйдө тынччылык, токчулук. Сиздердин эфириңиздерге тунук эфирге алабыз, ишиңиздер илгерилет. Ааламга тааныла бериңиздер, оолой бериңиздер. Рахмат сиздерге. Сиздерге да чоң рахмат. Ар дайым бар болуңуздар, ушундай шаңшып, элибиздин маанайын көтөрүп жүрө бериңиздер демекчибиз. Чоң рахмат сиздерге. Рахмат. Ардактуу теле көрүүчүлөр, бизде мейманда элдик таланттар Акылай Бусурманкулова, эжекебиз Айжан Мырзалиева, эжекебиз жана Кубаныч Эсеналиев агабыз болуп өттү.